жерде шлюздардын автоматикасы бардыгы ушул жерде коюлат. 4 шлюз коюлат и 4 напорный водоводдор коюлат. Бул жерге станцияга түшөбүз. Ошол станциянын тиги тетиги жерде турган азыркы котлован казылып суу басылып турган жерде. Генераторлор ушул жерде турат. Бүгүнкү күндө 435 196 000 киловатт электр энергияны выработать этебиз. 3 жылда салабыз. Жалпысы 100 мегаватт. Экинчи каскад 68 мегаватт. А экинчи каскадка чамаштайсыздарбы? Экинчи каскадды азыр проектке бердик. Алар уже Ленгидрога проект. Бунун бүт эле анын деле кийин одновременно баштай беребиз. Сизге баарыбыз баш ийип, бир тилектен сизди колдосок, анан ишибиз оңолбойбу. Анан кээ бир мындай эмелер бар экен. Аны мен башкарманын алдын иштеген кишимин. Арызчылар деп ойлойм, мен оппозицияны. Кызмат берип койсо токтоп калат экен. Анан жана телефон чукугандарды мен бузулган адам деп атам. Үйүнө барсаң салам алейким деп кирип барсаң эле телефон чукуйт. Мисалы мени телефонду жамандап койсо кутула албайт экен мында ак жеринен. Мына ушуларга дагы 21-чи кылымда атайын. Ушуларга дагы бийликтин күчүн көргөзсө кетебиз деген оюм бар. Анан башка Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 21 октябрда Нарын облусунун Куланак айылында Куланак КЭСИнин курулушунун башталышына мезгил кутусун салып, курулушка старт берди. Мамлекет башчысы өз сөзүндө бүгүнкү окуя Куланак гидроэлектр станциясынын пайдубалын түптөп, курулушун баштоо Нарын облусуна гана эмес, бүтүндөй Кыргызстандын экономикасына, энергетика тармагына пайда алып келе турганын баса белгиледи. Бул Кыргызстандын энергетикасынын тарыхындагы келечекке жол ачкан маанилүү кадамдардын бири. Мына ошондуктан барыңыздарды бүгүнкү жакшы саамалык менен куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер деп белгиледи президент. Садыр Жапаров өлкө жетекчилиги жаңы кестерди куруу менен мамлекеттин экономикасын өнүктүрүүгө багыт алып жатканын белгиледи. Өлкөнүн энергетикалык көз карандысыздыгын жана коопсуздугун камсыз кылуу биздин негизги максаттарыбыздын бири. Албетте бул максаттар кагаз жүзүндө эле калып калбаш үчүн бардык күч аракетибизди жумшап жатабыз. Ошол эле учурда жараткан тартуулаган ажайып жаратылышыбызды келечек муун үчүн таза сактап, өткөрүп берүү маселесин эсибизден чыгарганыбыз жок. Учурда энергиянын кайра жаралуучу булактарын өнүктүрүүнүн ар кайсы жолдорун издеп жатабыз. Алардын ичинен чакан кестерди курууга өзгөчө көңүл бурулуп жатканын баса белгилейм, деди ал. Садыр Жапаров мамлекеттин келечегин ойлогон атуулдар турганда өнүгү мүмкүнчүлүгү кеңири болгон Кыргызстандын эли бакуат турмушта жашарына бекем ишенерин билдирди. Биз мамлекет тараптан колдон келген жардамыбызды берип, курулушка бардык шарттарды түзүп берип жатабыз. Алдыда дагы шарттарды түзүп беребиз, деди ал. Андан соң мамлекет башчысы план алып жаткан Куланак КЭСИ тууралуу кыскача айтып берди. КЭСИнин кубаттуулугу 100 мегаватт болот деген мерчемибиз бар. Курулуш бүтүп, КЭС ишке киргенде жылына 450 миллион киловатт-саат электр энергиясы өндүрүлөрү күтүлүүдө. Демек бул бүтүндөй Нарын облусу электр энергиясы менен толук камсыздалат деген сөз. Адистердин айтымында КЭСИнин курулушу жүрүп жаткан маалда жалпысы 800-дөн 1000 адамга чейин жумуш орду түзүлөт. Ал эми Куланак КЭСИнин курулушу бүткөрүлүп, толук ишке берилгенден кийин 100 жакын жумушчу туруктуу иш менен камсыз болот. Мамлекет башчысы Куланак КЭСИ жалпы кыргыз элине кызмат кылган ири өнөр жай ишканасы болоруна ишенимин артты. Касиеттүү Теңир тоонун кутман элин рыскы, кут жылуулоп, жергебизде тынчтык, элибизде өнүгүү болсун деп сөзүн жыйынтыктады президент Садыр Жапаров. Долбордун жалпы баасы 124 миллион АКШ долларын түзүп, анын 88 миллион АКШ доллары Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду жана Евразиялык өнүктүрүү банкы сыяктуу каржы институттар тобу тарабынан насыя катары берилери белгиленет. Урматтуу мекендештер, кадырлуу Теңир тоолук туугандар, бүгүнкү саамалыктын катышуучулары. Бүгүн биз Нарын облусунун гана эмес, бүтүндөй Кыргызстандын экономикасына, энергетика тармагына пайда алып келе турган Куланак гидроэлектро станциясынын пайдубалын түптөп, курулушун баштоо үчүн мезгил кутусун салып олтурабыз. Бул Кыргызстандын энергетикасынын тарыхындагы келечекке жол ачкан маанилүү кадамдардын бири. Куланак КЭСИнин пайдубалы бекем болуп,
келечекте жергиликтүү тургундардын сыймыгына айлансын. Мына ошондуктан барыңыздарды бүгүнкү жакшы саамалык менен куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Бүгүнкү күндө биз жаңы кесиптерди куруу менен мамлекеттин экономикасын өнүктүрүүгө багыт алуудабыз. Өлкөнүн энергетикалык көз карандысыздыгын жана коопсуздугун камсыз кылуу биздин негизги максаттарыбыздын бири. Албетте, бул максаттар кагаз жүзүндө эле калып калбаш үчүн бардык күч аракеттерибизди жумшап жатабыз. Ошол эле учурда жараткан тартуулаган ажайып жаратылышыбызды келечек муун үчүн таза сактап өткөрүп берүү маселесин эсибизден чыгарганыбыз жок. Учурда энергиянын кайра жаралуучу булактарын өнүктүрүүнүн ар кайсы жолдорун издеп жатабыз. Алардын ичинен чакан кесиптерди курууга өзгөчө көңүл буруп жатканыбызды баса белгилеймин. Бул жаатта энергетика тармагын өнүктүрүүгө салымын кошуп жаткан тажрыйбасы мол, иштин көзүн билген Куттубай Мурзабаев сыяктуу мекенчил азаматтарыбыздын аракети менен өлкөбүздүн аймактарында кесиптер курула баштады. Албетте, бул кубандырбай койбойт бизди. Мамлекеттин келечегин ойлогон мындай атуулдарыбыз турганда өнүгүү мүмкүнчүлүгү кеңири болгон Кыргызстандын эли келечекте бакыт турмушта жашаарына бекем ишенем. Биз мамлекет тараптан колдон келген жардамыбызды берип, курулушка бардык шарттарды түзүп берип жатабыз. Алдыда дагы да шарттарды түзүп беребиз. Эми долбоорлонуп жаткан куланак кесине азын-оолак токтоно кетейин. Кестин кубаттуулугу 100 мегаватт болот деген мерчемибиз бар. Курулуш бүтүп, кес ишке киргенде жылына 450 миллион киловатт-саат электр энергиясы өндүрүлөрү күтүлүүдө. Демек, бул бүтүндөй Нарын облусу электр энергиясы менен толук камсыздалат деген сөз. Адистердин айтымында кестин курулушу жүрүп жаткан маалда жалпысынан 800-дөн 1000 адамга чейин жумуш орду түзүлөт. Ал эми куланак кесинин курулушу бүткөрүлүп, толук ишке берилгенден кийин 100 жакын жумушчу туруктуу иш менен камсыз болот. Нарын дарыясынын боюна Нарын районунун Учкун, Жамбулак, Эмгектала, Миңбулак, Жергетал айыл аймактарында курулушу башталган бул долбоордун алкагында 27 метр бийиктиктеги платина, дарыянын угумбуру жана сууну агызуу үчүн гидротехникалык шлюздар, 6,5 километр узундуктагы деривациялык канал, электростанциянын имараты агрегаттары менен ошондой эле айыл чарба жерлерин сугаруу үчүн суу алуучу түйүн курулат. Кестин курулушу энергетика, экономика тармагына эбегейсиз пайда алып келүү менен катар, айыл чарба жерлерин сугатуусу менен камсыздоого да жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзөрүн жергиликтүү тургундарга баса белгилеп айта кетейин. Куланак кесинин курулушу менен райондо Учкун, Сарыой айыл аймактарынын 5081 гектар айдоо аянтын сугатуу менен камсыздоо жакшырат. Мындан сырткары 2100 гектар жаңы жер өздөштүрүлөт. Урматтуу мекендештер, Кудай буюрса, Куланак кеси Нарын облусунун гидроэнергетикасынын локомотиви болот. Ушуга байланыштуу бардык тийиштүү мамлекеттик органдарга Куланак объектисинин артыкчылыгына өзгөчө көңүл буруп, курулуш маселелерин ыкчамдатып чечүү үчүн өз убагында натыйжалуу чараларды көрүүнү, колдоо көрсөтүүнү тапшырамын. Ал эми энергетика министрлигине долбоорду толугу менен кынтыксыз, сапаттуу ишке ашыруу жоопкерчилигин жүктөйм. Нарын дарыясына дагы 2500 мегаваттык гидроэлектр станцияларын куруу мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Кудай буюрса, жакынкы келечекте дагы көптөгөн орто жана чакан кесиптерди курабыз. Урматтуу агайын туугандар, мына биз 2 жылдан бери көп эле нерселерге, курулуштарга капсула салып келатабыз. Ар бир салынган капсуланын курулуш иштери өз убагында бүткөрүлүп келе жатат. Мына бүгүн дагы капсула салабыз. 4 жылдан кийин, Кудай буюрса, бул ишке берилет. 1 жылдык подготовительный иштер болот экен, андан кийин 3 жыл дагы курулуш иштери жүрөт, ошону менен 4 жылдан кийин ушул кес ишке кирет. Кудай буюрса, ушул жылдын жазында барып Камбарата бир кесине дагы капсула салганбыз. Ал кести болжол менен 8 жылда бүтөбүз деп турабыз. 8 эмес 10 жылда бүтсөк дагы өтө чоң жакшы иш болот бул. Камбарата бир кесин бүтүп алсак, биз толук
көз карандысыз, толук өзүбүздө өзүбүз камсыздаган анан импорттобой кайра тескерисинче электр энергияны экспорттогон өлкөгө айланабыз. Азыр биз жылына 3 миллиард электр энергия, киловатт саат электр энергиясы бизде дефицит. Өзүбүз суунун башында турабыз. Суунун башында. Бүт мүмкүнчүлүгүбүз бар, ошону колдонбой мына бир дагы кес салбай келиппиз. 30 жылдан бери мынакей. Эми мына сала баштадык. Биз бардык потенциалыбыздын болгону бүгүн 10% колдонот экенбиз. 10% элестетиңиздер. Эгерде дагы 90% кошуп колдоно турган болсок, биз Орто Азияны эле эмес, керек болсо Европага чейин электр энергиясын сатсак болчудай. Кытайга сатсак болчудай мынакей. А биз ошону колдоно албай эткенбиз. Кудай буйурса ага да жетебиз. Эми агайын туугандар, курулушу башталган Куланак кесинин жолу ачык болсун. Келечекте Теңир Тоолуктар журтуна, жалпы кыргыз элине ак жолтой болуп кызмат кылган ири өнөр жайышканасы болуусуна тилектешмин. Куланак кесин курууга белсенген мекенчил азаматыбыз Куттубай Мырзабаевга Кудай күч кубат, кажыбат, кайрат берсин. Касиеттүү Теңир тоонун кутман элинин рыскы кутчулуу болуп жергебизге тынчтык, элибизде өнүгүү болсун.